Күнөмдүк кирешеси бул жакта 4000ден 8000 сомго чейин болгон. Жалал Абад шаарында компьютерный клуб сатууга чыкты, достор. Бул жакта өзүңүздөр көргөндөй эле жалпы 25 компьютер бар. Анан администратор отура турган жерде дагы эки комп бар. Андан сырткары бул жерде төрт PlayStation, үчтөн экөө, төрттөн экөө PlayStation'дер бар. Бул жер болсо Жалал Абад шаарында жайгашкан. Анан силерге дарегин көрсөтүп берем. Бул жердин дареги болсо Жалал Абад шаары, анан Пушкина көчөсүнөн Горький көчөсүнүн кесилишинде. Бул жакта Салкын дүкөнү бар, ошонун эле тушунда жайгашкан жерде. Ушул жерге келсеңиздер, ушундай жерде жайгашкан. Бул жердин баасы болсо 15 000 доллар деп айтылды. Эгер машинага же чек, ушундай нерсе алмашуу жолдору бар, ээсинин телефон номерлерин калтырабыз. Экинчи сатыла турган жер болсо бул Сузакта жайгашкан. Бул жердин дареги болсо бул Сузак жамий мечити, борбордук мечит Сузактын. Анан бул жактан эле жол бар, мындай жон базардын ичинен келсеңиздер, ушундай эле ушул жерге келесиздер. Бул жерди өзү көпчүлүк билет, мурда универмаг болгон. Бул жагынан болсо деле РСК банктын бул жагынан жол менен келсеңиздер деле болот. Кирешесин айтып берейин. Ал жакта ушундай эле 8000 сомдон 15 000 сомго чейин күнүмдүк кирешеси бар экен. Ал жакта эми бир айда 250 000, 300 000 сомдун тегереги болуп калат экен. PlayStation 4төн бирөө бар, анан PlayStation 3төн экөө бар ал жакта. Анан камералар, холодильник, баардык шарттары бар. Андан сырткары ал жерде 62 компьютер бар ал жакта. Андан сырткары кошумча теннистер бар. Бунун баасы болсо 40 000 доллар деп айтылды. Мунун деле соодалашуу жолдору бар. Эгер экөөнү тең алып калам десеңиздер, анда деле сиздерге жакшы арзандатып берилет экен. Сиздерге телефон номерлерин калтырып коебуз, байланышыңыздар, сиздерге толук маалыматты берип өтүшөт.